Ana 109. 109-chu uy. Qanot aka 109 qaysinisi? Dokument beruvchi birdan to'lanmaydi. Yo'q, dokument beruvchi uchastklar qo'yildi, svetga to'layverasiz. Ош көчөсүн кеңейтүүдө жолго курулушу кирген мүлктүн ээлерине алгачкы кенемтелерин төлөнүп бериле баштады. Биринчи жолу ушул Энесай конушуна дээрлик Ош көчөсүндөгү мүлкүнүн 80% бузулуп кеткен Санжирбек ака келди. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Үйүңүз кандай экен? Жактыбы? Кандай болуп атат? Bir düş hacatxana, kuhne var ekan, 3 bölmesi var ekan, 4 bölmesi var ekan. Mehmanxona, spalni o'shandaylar var ekan. Негизи проектси жакты. Ha, direkt yaxshi. Siz негизи жолго канча сотук жер бердиңиз? Men negizi 4 sotik berdim, 5,5 sotik jerimda uyim. 4 sotigi o'sha yo'l kengaytgani alıştı. Азыр эми дагы ошол 4 сотугуңуз баалангандан кийин дагы кошумча дагы бир үй ала турган болдуңуз. Ha, o konstitutsiya chiqqandan keyin dag'i bir uy qilib beramiz dedi. Ал Ses жакта al. калдык жериңиз калды өзүңүз. Ha, 1,5 sotik dag'i astatgan qoldi. Uni kommersiya do'kon qilamiz. Xudo Ош xohlasa. көчөсүн биз тиешелүү кызматкерлер менен, жетекчилер менен үймө кирип кыдырып, жолдун кеңейүүсүнө туш келген үйлөрдөн жанагы дээрлик бир 70-80%дан көп бөлүгү бузулуп кеткен тургундарды аныктап, алар менен түшүндүрүү, сүйлөшүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин өздөрүнүн макулдугу менен биринчи этапка деп ошол дээрлик үй турак жайы толук бузулуп аткандарды тизме кылганбыз. Аны жетекчилик менен макулдашып, өзүңүздөр көргөндөй Энесай конушуна көчүрүп жайгаштыра атабыз. Ал эми калган кенемтенин көлөмү боюнча айта кетсек, кенемтенин төлөнүп берилүүчү көлөмү көз карандысыз баалоочулар тарабынан бааланып бүткөндөн кийин толук аныкталат. Мүмкүн ушул бүгүн жайгаштырылып аткан бирден үй алып жарандарыбыз өздөрүнүн ошо мамлекетке ошо жолго өткөзүп берилип аткан жеринин оценкасы чыккандан кийин мындан дагы көбүрөөк компенсация алып калышы эми толук ыктымал. Анда дагы кошумча дагы. Алла кошумча дагы бир үйгө жетип калган учурлар болуп калышы мүмкүн. Дагы бир бош үй курулган андай чекке жетип калышы мүмкүн. Анын баары ошо комиссияга сунушталып, акыркы чечим ошол комиссия тарабынан кабыл алынат.